қопсыз шар долбуру инвесторға кереше алып келіп, анын қоротқын шығымдарын ақтайуы. Анткені геп миллиардтыған сомдық долбур туралы болып жатат. Сынақтың шартына лайық демілге 5 жыл іштейді. Бұл уақытын ішінде инвестор қоротқын ақчасын ашығыменен шығарыша бізел. Келішімге лайық компания долбурдан мөнетінен мұрда шықса болады. Егер айдаушылар 10 миллион жолы жол ережесін бұзып, мамлекетке айыппұл төлесе. Ар бир төлөнгөн айыппулдан жеке компанияга 240 сомдон которулат, эсептеп көрөлү. Сапар Исаковдун өкмөтү учурунда Ордо Калаанын 4 жол кесилишине фото жана видео байкоочу жабдуулар орнотулган. Ал комплекстик аппараттар бир айда 69849 жол эрежесин бузууну катташкан. Бул санды 4кө бөлсөк, ар бир жол кесилишине 17462 эреже бузуу туура келет. Инвесторға ар бир төлөнгөн айыппулдан берилчү 240 сом акчаны 17462 эреже бузууга көбөйтөбүз. Натыйжада ай сайын инвестор бир жол кесилишинен 4 миллион 190 миң сомдон алат. Долбордун шартына ылайык Ордо Калаанын 38 жол кесилиши жабдууланышы керек. Көбөйтүп келсек 159 миллион 253 миң сом чыгат. Так ушунча акча бир айда 38 жол кесилишинен инвесторға түшүп турат. Қопсыз шаар долбору 5 жыл иштейт. Бул уақыттын ичинде инвестор канча акча топтой алат? Бир айда 38 жол кесилишинен түшкөн 159 миллион сомду 5ке көбөйтсөк, олчойгон 9 миллиард 555 миллион 206 миң сом чыгат. Бул акча эң көп 2,5 миллиард сомдук чыгымды талап кылган долбордун инвесторуна көптүк кылбайбы? Бирок бардыгы ойдогудай эмес. Коопсуз шаар долбоорун иштетүүгө аракет кылган мам кызматкерлердин айтымында эреже бузуулардын 18%нан гана айыппулдар топтолот. Демек 9 миллиард 555 миллион сомдун 18%ын чыгарчу болсок, болгону 1 миллиард 719 миллион сом чыгат. Ушунча акчаны 5 жылдын ичинде инвестор топтой алат. Демек жеке компаниянын чыгымына караганда кирешеси аз болуп жатат. Анын үстүнө бир жолу айыппул төлөгөн айдоочу экинчи жолу эреже бузат дегенге кепилдик жок. Почта аркылуу айдоочулар протоколдорду ала баштаган соң тартип түрөк боло калышы мүмкүн. Мамлекет 100%га айыппулдарды топтогон күндө деле эреже бузуулар азайышы ыктымал. Кетирген чыгымы акталбаган демилгеге инвесторлор кызыгабы? Айтуу кыйын. Аман Бакиров, Хусан Кафиров, Апрель телеканалы.